Учурда биз азыр «Кыргыз Индустрия» ачык акционердик коомунун жакын арада ишке аша турган ири долбоорлорунун бири, «Кыргыз Бетон Курулуш» жоопкерчилиги чектелген коомунда турабыз. Учурда мына Италиядан келген жогорку сапаттагы жабдыктарын орнотуу иштери жүрүп жатат. Азыр биз турган жайда 30 жылдан бери каралбай, таптакыр жараксыз абалда болуп келген. Негизинен ушул абалдан чыгарып, «Кыргыз Индустрия» ачык акционердик коому өзү колго алып, демилгелеп, мына татынакай абалга келтирди. Кудай буюрса, алдыда ушул жерде, мына өзүңүздөр көрүп тургандай, «Кыргыз Бетон Курулуш» заводу үй куруучу панелдерди кыргыз бренди менен чыгарып баштамакчы негизинен. Өзүңүздөр көрүп тургандай, азыркы убакта БШЗ, Бишкекский штамповочный заводдун ичинде, 16-цехинде «Кыргыз Бетон Курулуш» аттуу завод курулуп жатат. Келишим түрүндө Италиядан алып келинген жабдыктарды көрүп турасыздар. Төрт италиялык адистер келип отурушат. Ушул жердеги бүткүл заводдун керектүү жабдыктарын ушулардын өзүлөрү чогултуп отурушат. Негизинен бул иш арага 6 жума убакыт бөлүнгөн. Азыр 2 жума ичинде бир 40% орнотуулар бүттү. Калган убакытта булардын эми пусконаладка деген эмеси бар, электричествосун баарын туташтырып бири бирине, ошонун пусконаладкасы башталат. Биз толук түрдө ишенебиз, ошол убакытта баарын бүтүрүп, булар бизге үйрөтүп таштап кетерин.